Мына экөөнүн басканын тартып коеюн десем, кошулуп кетишти да. Баштадык сыргак. Бул үчөө тууралуу маалымат. Мынакей, бүгүн базар Коргондо ушундай болгон. Бир жакшы өспүрүмдөр келиптир. Кээ бирлери жазда келген экен, бир жайлоо көрүп келди дейт, бир экөөбү жакында келди дейт. Ушу палбандардын тайлары бүгүн тартып атабыз. Өспүрүм чоң ат кылам дегендер болсо, породасын издегендер болсо, мынакей, базар Коргон чубак палбандардын, сыргактын тайлары. Сыргак иним, ассалому алейкум дагы бир жолу. Жакшысыңбы? Тайларды багып атасыңбы? Ооба. Бул беш алты тай чыгат экен бүгүн, а? Ооба, беш алты тай чыгат. Биринчи ушу үчөөнү тааныштырабызбы? Биз үчүнчү таанышалы, жакында келди ушулар. Жакшы экен. Россиянын каеринен келди дедің? Ростовдон келди. Ростовдон, жакшы экен. Породалары кандай мунун, чубак? Породалары алиндай попугай эмес экен, өзүбүзгө ыңгайлашкан, күлүк аралашкан эмелерден да, өспүрүмдөрдөн экен. Өзүбүз тандатып алдырдык ушулардычы. Өзүбүз булака азыр көрүп атабыз го азыр. Тез тез чоң аттар керек болуп атат, э? Ошондой аттар. Курч. Курч. Демек, мунун канында жанагындай англистер, ушундай аралашма бир нерселер бар экен да, Ооба. Жанагындай талпагай чачыктуулардан эмес экен, а? Эмес экен. Мындайча айтканда, калта тай, а? Калта тай. Быйылдан кийинки кунан. Ооба. Жакшы экен. Эми бойлору канча чыгат эми? Көз ченемге эми, сыргак? 1.55терден чыкса керек. 1.50, 1.55тин ортосу да. Ден соолугу баары мыкты иним? Мыкты экен, баары жакшы. Бир экөөнүн буту сыйрылып, кичине шишиптир, а? Ошо жүктөлүп келгенде ошондой болуп турду, азыр кайтып калды азыр. Баштары да сыйрылып кайтыптыр, а? Ооба, азыр жакшы болуп. Жакшы экен. Мен айлантып да тартайын. Биринчи могу баалары кандай болот, сыргак? Монуку эке 150 000 деп атабыз. 150 000 кеми бар? Ооба. Айта берет, көп берет эмес. Булар 180ден деп атабыз эке. Булар 180ден кеми бар баарынын, а? Жакшы экен. Булар айта берет эке. Мен азыр жакындан тартайын анда. Мынакей, туяктары ошо биздин кыргыз аттардай эле, туяктары да кара тегерек экен, э? Кабагы, арт жагы, арткы туяктары, соору жеңилби, сыргак? Жеңил эке. Баардыгын тополоң кылып бердим го, өтө жеңил экен го. Жеңил. Жакшы экен. Жүзүп аралашкан эмелер. Анда мен мына байкатпай эле теминип койдум эле да. Жакшы палбан кармап калды. Маңдайы, булар 180ден кеми бар экен, а? Сөөктөрүн карачы, төшү, туяктары. Мына ушулар кичине сыйрып, жанагындай болуп эме болуп тур да. Арт жактарынан. Туяктары. Мына, туугандар, жанагындай чоң ат кылам дегендер болсо, кабарлаша берет экенсиңер. Атайын баягындай чоң, тез боло турган биздин улакка жарамдуу өспүрүмдөрдөн алып келдик дейт палбандар. Базар Коргондун Баймундуз айылы, Баймундуз айылында турат ушул тайлар. Азыр мындан кийин дагы бир үч тай бар, аны дагы тартып көрсөтөбүз. Кезектеги тайыбыз ушул экен. Азыр мунун дагы маалыматтарын бир четинен сурап берейин. Экинчиси эмеде жүрөт, нар жакта. Аны дагы азыр айтабыз маалыматын. Анда эмесе видеону толук көрүп, байкап туруңуздар. Өзүңүздөргө жакшы тайлардан тандап туруңуздар. Жаккан болсо, кабарлашасыздар. Сыргак келинин мунун маалыматын берели. Эге, буларды ошо жазда алып келдик эле кулунунда. Булар бир жайлоого чыгып келди эке. Биздин жайлоолорду көрүп келдиби? Биз жайлоолорду көрүп келди, жайлоодо жүрүп келди, жылкыда жүрдү. Аралашып эле өзүбүздүн алиги мингич аттары менен да жүрүп келди. Ушул экөө? Ушул экөө. Жакшы. Булардын породасы кандай, иним? Дончак менен будён аралаш эке. Дончак менен будён аралаш. Ооба. Булардын жашычы? Жашы булар дагы ушу полторашка азыр. Быйылдан кийинки кунан. Быйылдан кийинки кунан эке булар дагы. Биздин тилде айтканда, калта тай. Калта тай. Жакшы экен. Бою башы наркылардан бийикпи бунун, кандай? Алардан бийик булар эке. Жакшы экен. Ден соолугу баары мыкты, иним? Балдар жайында эке, жеп ичиши, өзүнүн жылкы эме жайлоодо жүрүп келди булар. Өзүнүн аттардай эле болуп калыптыр да. Өзүнүн аттардай болуп калды. Адаптация болуп. Кунандар менен жүрүп келди. Жакшы экен. Тоо ташты көрүп пышып деген. Ооба. Ысык суук карды көрүп, а? Ооба. Иним, мунун баасы канча? Бул 180 эке бул. 180. Кем болот, а? Кем болот. Жана каралар менен катарлаш 180 экен мунун дагы баасы. Маңдайы, төшү. Дончак менен будённый дедің, а? Ооба, дончак менен будённый аралаш эке. Арт жактары, эки арты бак, пешенеси кашык, бели соору. Газ миң го, эй. Бул орус тайлар уктачыл эле го, чубак эмне булар? Булар ушундай сергегирээк. Сергегирээкпи? Аралашма жанагындайлар бар экен да, а? Жакшы экен, ушул экен экинчи кезектеги тайыбыз. Мындан кийин онаны тартабыз, а? Биз эми мынау моюндан окто сүйрөгөндү тартат экенбиз. Сыргак, мунун маалыматын айтабызбы, иним? Бул дагы ошо полторашка. Ушу менен тең. Ушунун шериги. Шериги. Чогуу жайлоого барып келген ушул. Корсуракпы бул? Корс. Жакшы. Булда да ден соолук баары мыктыбы, иним? Бар мыкты. Өзүбүздүн кумар мингичтер менен жүрүп келди жайлоо көрүп. Жакшы экен. Бунун бою кандай? Бул эми мындан тигирээк эмеспи? Бул же бирдей элеби? Бул чоңураак эке. Бул баасы жагы кымбатыраак. Баасы канча? 200 деп атат эке ушул. 200. Жакшы. Мен жакындатса жакындан тартайын. Буден менен Данчак аралаш экен бул экөө. Буларды өздөрү алып келишкен экен кулунундан. Аркыларды тандап алдырыптыр өзүнүн бир акелеринен. Биякта турушуп. Бияктары, арт жактары. Нар жака бур. Өзү экрандан сырткары көп сөздөрдү айтты эле, маалыматтарды унутуп калып атышат да палбандар. Жакшы жерлерден бир нерселерди айтып атты эле, алып келгенбиз, терип келгенбиз деп. Балды ушул экен экинчи. Баштадык, Сыргак, бул үчөө тууралуу маалыматты бере берели. Кычмал деп атасың а буларды? Кычмал ака. Мингичке болсо, издегендер болсо. Келе берсин ака. Булар да ошо Россиядан келгенби? Булар да Россиядан келген. Жаштары кандай? Жаштары ошо кунан чыкма да булар. Кунан чык. Азыр эме полторашка, а? Полторашка. Калта тайлар. Жакшы экен. Ден соолуктары жакшыбы бары? Баары жакшы экен. Оно бир жерге сыйрып алганбы санын? Ошо сыйрып алып ошо. Анан жанагы мурдуна дагы ноктобу бир нерсе өтүптүр, а? Булардын эле бойлору жакшы эле экен, а? Ооба, жакшы. Жакшы экен. Булардын баалары кандай болот, иним? Булар 130дан экен, кеми бар. 130дан кеми бар. Жакшы вариант, жигиттер. 130дан кеми. Айгыр, пычмал, айгыр кылып алам дегендерге өтө жакшы вариант экен да мына. Мына ушунуз жалдуу экен да бул. Өзү калтатай экен, а? Быйылдан кийинки кунан. Чоң аттай көрүнүп калбасын анан. Жалдап атты, ошон үчүн жалдар өсүп, мына бул нокто өтүптүр мурдуна. Мына экөөнүн баштары да окшош экен. Тай кезинде деген, а? 130дан баасы үчөө экен. Анан, жакшы. Ушу туяктары, арт жактары, курсак башы. Талага аркандайсыңбы буларды? Азыр бош. Бокулар алышат эле, кыйытчылар эле. Алып коюшту. Жакшы. Өзү эле баягы кыргыз аттар окшош экен. Мынанын тумшугу зор экен, а? Ушул, туугандар, бүгүнкү сиздерге көрсөтө турган аттарыбыз. Вариант өтө көп болду. Кычмал издегендерге дагы, ат кылам деп чоң өспүрүм издегендерге дагы вариант бар экен, тандоо бар экен. Бааларын көрдүңүздөр. Келип жаккан болсо тандап ала бересиздер.